Азыр биз эми сиздерден келген суроо-жоопко кезек берсек. Бисмиллахир рахманир рахим. Анан негизи ушул сабак болуп аткан учурда айтылып аткан суроо-жоопко козголуп аткан маселеге көңүл бурсак, демек эки динебизге чоң пайда болмокчу. Биринчи суроо мындай экен, саламатсызбы дейт. Саламатчылык анан мусулмандардын саламы билесизде илгертеден адам атабыздан бери шариятыбызда ислам дининде саламдашуу бул жакшы нерсе. Анын соо бар, бул мусулманчылыктын жөрөлгөсү белгиси катар э. Менин суроом мындай дейт. Менин жашым 35'te, турмушка чыкканыма 7 жыл болду. Кайненем мени жактырбай үйүнө киргизген эмес. Ошондон бери жолдошум менен ар кандай шартта жашап келем. Балалуу болгон эмеспиз. Эми жолдошум ажырашалы десем жообумду бербей жүрөт. Шариятта аял жообун сураса болбойт дейт. Ошого кантип жообун алсам болот же жообун сурасам болбойбу? Рахмат сизге. Ошон үчүн маселени ошол билген адамдар айтса жакшы. Аял киши жообун сураса болбойт дегени туура, шариятта далили бар. Мына биз Саид Багдаш устазыбыз менен окулуп аткан баалуу китепте Ибн Хажар Аскалани İmam Munziri'din jakşılıkka çakırıp jamandıktan kaytaruu kitebin kıskartıp mana oşol jerde oşul hadisti alıp kelet. Min goyri ba'sin deyt. Kaysıl bir ayal zatı min goyri ba's. Eç kanday mınday bir zarıl sebep zarılçılık duulup jaralbastan turup ele jöndön jön ele mınday jaytkanda esirip mınday jaytkanda mınday bir küyösü jakşı olup turup dele anın kadır barkına jetpey esirip turup talak suray turgan bolso ал аял заты бейиштин жытын жыттабайт деп хадисти алып келет. Албетте эми бул хадистин түшүндүрмөсүндө чоң фикка салып түшүнүшүбүз керек, бирок бизге керектүү жери зарылчылык жок туруп өтө бир мамиле жарга такалып калбастан туруп талак сураса болбойт деген тыянакты биздин ханафи мазхабтагы аалымдарыбыз ушинтип тыянакты чыгарышат. Ал эми зарылчылык болуп калса бир гана ошол талак менен гана мамиле ордуна келип бири бирин сыйлап, бири бирине колу тийбей, адам өмүрү менен коштошпой, жакшынакай боло турган тарызга талак менен гана түшө турган болуп, андан башка чечим жок болсо, албетте анда аял заты талак сураса болот. Ал учурда ошо хуло деп коёт, шарият аял киши өзүнүн талагын сатып алат. Бирок күйөөсү үчүн ошо берген калыгынан ашык жакчаны баалашып соодалашканы макруу арамга жакын иш болуп калат да. Ошого эми бул учурда сиздин сурооңузда кайненеңиздин эле жактырбагандыгы себептен сиз келип талак сураганыңыз жакшы эмес, жакшы эмес. Балким сиздин күйөөңүздөн башка да уулдары бардыр, балким ошол уулдары менен өмүр сүрүп жашап жатса, сиздер жакшынакай кеңешип, туура түшүндүрүп, ыраазычылыгын алып, бөлөк өзүнчө чыксаңыздар, балким Кудай Таала насип кылып даарыланып, эбепке себеп болуп, балалуу болуп каласыздар. Демек сабырдын аркасы менен, кыйын күндө сабыр менен, жакшы күндөрдө шүгүр менен бул имандын эки кош канаты болот. Ошондо гана биздин амалыбыз көтөрүлүп, бул дүйнөдө акыретте даражабыз бийик болот. Ошого талак сураганга шашпаңыз. Талак сурап койгон жеңил. Ачуунун үстүндө кызып туруп талак берип коюш деле жеңил. Бир эки сөз, бирок эртең ушул шашылыш чечимдин айынан кайра жараш керек болуп, көңүл деген кыйын да, бала жок болсо да сиздердин бири бириңиздер болгон канча жашоо бар, ортоңуздарда канча жакшы күндөр өттү, ысык күндөр өттү, канча сүйүүлөр болду, биринчи никеге жетпейт. Ошон үчүн сиз шашпаңыз. Бул учурда өтө зарыл себеп эмес. Эми кайненеңиздин тилин тапсаңыз болот. Кайненеге эрегишип эле мени жактырбай атат деп талак сурап кеткен менен эртең жашооңуз кандай болуп калат, чоң өкүнүчкө дуушар болуп калбаңыз. Негизи эле өтө зарыл учур болбосо ажырашуу жакшылыкка көп алып барбайт. Мунун ажырашуудан келип чыккан зыян кесепеттер өтө көп болот. Коомдун бузулушу, мамиленин ыдырашы, арам бир мамилелерге барып калуу, чакырдык, бир имандын сустугу, бир көп мындай бир терс зыяндар бар да, ошого шашпаңыз. Балким сизден кетип калып атабы, жокпу? Кайненеңиздин бир эбин тапканга аракет кылыңыз. Эми жылуу сөзгө жылан ийинен чыгат дейт го кыргыздачы. Кийинки суроо: балдардын аттарын периштелердин аттарынан койсо болобу дейт. Абу Хурайра, Абу Зар деп койсо болобу? Демек сурооңуз эки бөлүктөн. Биринчи бөлүгү А бөлүгү. Периштелердин атынан койсо болобу? Б сахабалардын, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын куттуу тарбиясын көрүп, иман келтирип, ошол иманда кайтыш болгон, осуяттарын сактап, иш жүзүнө амалга ашырган сахабалардын аттарынан койсо болобу? Сахабалардын аттарынан койсо болот, анткени
Bu iki hadiste biriktirip Hasan derecesindeki deyip hadis alımları aytışat. Ashabiken nucun, menin can şerik sahabalarım, dostlarım, tarbiyem dalgan okucularım, şakirtlerim, sahabalarım. Asmandağı mınday bir jarık çaçıp durgan jıldız sımaal deydi. Abi jıldızdın aylı tündün bizge keregi gözge saysa görüngüs karangı tündü adaşıp etpeş üçün de asmandağı jıldız sımal jımıngdağan. Bir ayı iki mıhta da etmiş. Ol ikinci hadistin bir bölük oşun ap gelip birbirine koşulu batağıt deydi. Kaysi bir özüne erçi begele ihtedaytın tuğra jolda beken bolosunlar deydi. Albette malardı jakşı görüp erçiünün katarını oşul alardın atları menen atalığı dağı giret. Bu jerde bir arap taşıp ketuu başka jol emes. Bu oşul tuğra jolda bular bizge tünök belgi olup көптөгөн курбанчылыктарды эмгектерди кылгандыгы үчүн аларды жакшы көрүү деген сөз. Ким кимди жакшы көрсө, кыяматта ошо менен бирге болот. Биринчи сурооңуз, биринчи бөлүгү. Ал эми периштелердин аты менен атасачы? Илим ээлеринде бул кайчы пикирде жараткан талаш маселе. Кээ бир аалымдар атаса болот дейт периштелердин аттары менен. Мисалы Микаил, Жебрейил, Азраил ошондой атаса болот дейт. А кээ бир илим ээлери жок, атаса жакшы эмес. Makuru bolot, jakşı mes deyt. Oşo başka attar menen atalgan jakşı. İmam Bukhari özünün Sahihul Jami'de başka köp kitebi var. Adabul Mufrad, At-Tarihul Kabir deyt. Oşol Tarihul Kabir, çoŋ tarih degen kitebinde oşol hadis alıp kelet. Bir adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga kelip, mende bir jaŋı bala jarık dünyaga keldi, Kudaydın ızın ruhsatı menen, kudreti menen. Oşo bir attandayın dedim ele degende, Ni'amal ismi Abdullah ve Abdurrahman. Ат кое турган болсоңор эң жакшы аттар ошол пайгамбарлардын аттары. Анан ошол Алла Таалага пендечиликти көрсөтүп турган Абдулла Абдурахман деген аттар деп айтат. Анан самму би асмаил анбия пайгамбарлардын аты менен атагыл өзгөчө махуммит пайгамбар усулусунамдын аты коюлган. Бул өтө берекелүү болот, жакырчылык болбойт. Мухаммад, Ахмад, Мустафа деген сыяктуу, Махмуд деген сыяктуу. Пайгамбарлардын аттары менен ысымдарды койгула. Вала тусамму би асмаил малаика periştelerdin atları menen koyup oğla dep uşul İmam Bukhari Tarihul Kabir dep kelip otat bul hadiste. Hem bul hadiste doif dep İmam Bukhari özü de doif deyip bırak doif bolgon kündö dagı İmam Kurtubi özünün Jami' li Ahkamil Kur'an Kur'an'dan hükümdörün kamtı olgan ötü bağlı emgeginde aytat Hazreti İbn Umar balasından жана Азрет Умардан ата баласынан Аллахым разы болсун периштелердин аттарын койгонду жактырчу эмес макру деп эсептешчү дейт. Жыйынтык талаш тартыш маселе алымдар талаш тартышканда эң жакшысы ошо пайгамбарлардын аттарынан Абдулла Абдурахман деп койгон жакшыраак болуп эсептелет. Бирок бирөө коюп койсо аны арам деп айтылбайт, анткени кээ бир алымдар аны болот деп айтышты. Кийинки суроо аял киши мүрзөгө барып Куран окуса болобу дейт. Мына менин сол жагымда Дурул Мухтар деген китеп турат. Алауддин Хаскафи анан ага имам Тахтауи деген египеттик мисырдык чоң аалым хашия жазган ошол жерде алып келет. Китабул Хазр ва Либахада. Аял киши кабырга барса болот, бирок баягы шариаттын жалпы эрежесинен чыгып аттап кетпеген абалда дейт. Мисалы кандай? Эгер мүмкүнчүлүк болсо кабыр алысыраак болуп калса, анда ошол ийниси менен агасы менен кызын балдарын айтор коркуп калбагандай өзү жалгыз барып ар кандай бир азгырыкка же болбосо зулумдукка жапа чегип калбаш үчүн бирөөнүн коштоосунда барганы жакшы болот. Аралык өтө алыс боло турган болсо, коркунучтуу боло турган болсо ал жер ээн жер боло турган болсо, анан экинчиси барганда ошол жерде баягы түркөйлүк коомунда окшоп Кудай эмнеге менин күйөөмдү гана алып калдың деп тагдырга таш ыргытып, бетин тытып, кийимин тытып, баягы тагдырга нааразы боло турган арам иштерди жасабаш керек, макру иштерди барып, Куран окуп, Куран согун багыштап, бул Ахлус сунна вал жамаа 4 мазхабта жетет. Өзгөчө 3 мазхабта. Анан Куранын багыштап, дуа кылып, саламын айтып, ошол жерде ибрат алып, пайда алып бир күн болбосо бир күн бизди Алланын даргоюна барат экенбиз деп ушул шариаттын жалпы эрежесин карманса анда болот деп аалымдарыбыз эскерет жана биз айттык Хашият Тохто ала Дурул Мухтарда жана башка китептерде мунушинтип кенен айтып берет. Кийинки суроо нафил намаздар кандай болуп бөлүнөт дейт. Духа намазы канча рекет жана канчада окуса туура болот? Тахаджуд намазын канчадан баштап окуш керек? 3 суроо экен демек. Биринчи нафил намаздар кандай болуп бөлүнөт? Нафил намаздар ар кайсы тараптан алып бөлүнөт. Ошон үчүн бизде илимде аль-хайсияту мухимматун дейт. Нафил намаз бир эле, бирок ар кайсы багыттан, ар кайсы көз караштан бөлүнөт. Мисал айталы, мен хайсу сунниятуха таакуду сунниятига ва адаму
taakkudi sunniyatiha bekemdelgen sünnet bol nafil namazda okuş koşumça. Je munday mustahab sunnatu zawaid be. Bekemdelbegen sünnet be. Dese misal aytalı 5 mal namazın sünnetleri var o. Alar parzdan aldınkı, parzdan giyinki misalı bağımdatın aldınkı, bu en bekemdelgen sünnet namazlar. Giyinki peşimdiğin asırdığın, asırdıkı yok ama peşimdeki şamdıkı, kuftandık bunlar öte bekemdelgen sünnet bulup, bunlar da kaldır boyu okuyan cakşı bunu sünnetul huda deyip. Bu sünnetler datkar adamda tura yolda bekem kılıp, acır soğuğu göp berilet. Alemi asır namazını azana, asır namazını azana aytılganda, parzga çeyin 4 rekat oku bu sünnetu zavayit. Birinci de soğuğu göp bolbosa da okuyan cakşırak. Бул ушул тараптан алып караганда фикта экинчи тарабы күндүзгү убакытты карап мен хайсу вактуху яуман ау лейлатан күндүзгү окула турган нафил намаз кошумча же түнкүсүн окула турган нафил намаздарга карап бөлсөк күндүзгү нафил намаздарды ханафи мазхабты ихтияр жана башка китептерде алып келишет максимум эң көп дегенде бир салам менен 4 рекет окуй аласыз күндүзгү нафил намаздарды. Ошол эле шашке намазыны, ишрок намазыны, кажат намазыны же күндүз тоба намазын окуйм, же күндүз истихара намазын окуйм десеңиз мисалы. Анда бир салам менен 4 рекет эле максимум окуй аласыз. Ал эми андан ашчы окуу макруу болот. Ал эми түнкүсүн болсо 8 рекетти бир салам менен окуйсуз. Мисалы тахаджуд намазын окуй турган болсоңуз максимум бир салам менен 8 рекетке чейин ортосун аттахиятка гана окуп бөлүп окусаңыз бир жөнүндө. Bul imama Abu Hanife rahimahullah'ın fatvasının vel afdalu fihime el arba deyit. Vel arba afdalu fihime. Gündüzdele geçkisindele bir salam menen 4 reket okuyan jakşı. Uşunday bölünet anan. Anan sebebine jarasha bölünet. Misalı tovba namaz al sebebi şu günögü tovba okulayın deyip şükür namazı jakşılık kele turgan bolso. Misalı salatul haca muhtajlık namazı bir maseleni çeçiş için bol sebepke katara. Al bawa'is sebepke jarasha bölüne turgan namazlar. Duha namazı bu şaşke waktısı bolup эсептелет. Duha namazı bu ошол gün arkan boyu götürülüp işrok namazı birinci gün biraz götürülgen işrok namazı okulunat. Andan kiyin kadimki bizdeki şaşke. Şaşke waktısından anı okula turgan namaz. Kança reketten okuş gerek jana aittık. Ek reketten okuyu beres. Waktınızga, jumuşunuzga, yübülüğünüzga tasir etpese kança okusanız da bulu öğret. Misalı bizden ilgerki alımdar kebirler 200 reketke geçeyin okuyan deyit. Mal vakti vakti berekeli olguan başka. Avalga şartka jarasha. Jok degende bir salam menen ek reket okuyusuz. Je olsa bir salam menen 4 reketke geçeyin okusanız bulu. Bu çektelinbeyt. Waktınızga başka jarasha. Tahajjud namazı, tahajjud degende kebir alımdar emi uktap duruş şart degen jok, turası uktap duruş dele şart emes, uktap durup okuyan jakşırak emi. Qiyamul leyl anan tahajjud dep bölgöndör bar, İbn Abidin Uruddul Muhtar'da antip dele bölbeyt. Tündün bahardık bölügü oşol tünkü namazı okusanız bulu öğret, soğuk jetet. Misalı, kuftan namazını okuyup, ek reket sünnetini okuyup algandan kiyin, mustahab boyunca okuyum deseniz, oşol tahajjud namazını okuyup alıp durup, qiyamul leyldi. Түнкү намазданан акырында витир менен бүтүрсөңүз бул мустахап жакшыраак. Жок, витирди окубасаңыз деле жарай берет. Айтор, куфтан намазынын парзы, сүннөтү окулуп алгандан кийин, куфтан намазы окулгандан кийин, ошол багымдаттын азанына чейин окусаңыз, ошол тахаджуд түнкү намаз болуп эсептелет. Болгону кайсыл бөлүгүндө окуш жакшыраак. Түндү үчкө бөлөбүз. Биринчи бөлүгү болот тахаджуд пешим куфтан намазы. Экинчи ортоңку бөлүгү болот, анан акыркы үчүнчү бөлүгү. Ооз орозо кармагандар ооз бекитип дуба кылгандар таң заарлап кудайга зар какшап муңканып дуба кылып ошол түндүн үчүнчү бөлүгүнө туруп окуйм десеңиз жакшы. Анан сиздин жумушуңуз болуп балдарыңыздын мектеби болуп таашка турганыңыз менен баардык багымдаттын парзга алып кетиш үй бүлөнүн жумушу калып кетиш коркунчу болсо анда уфтандан кийин окуп жатсаңыз да кудайдын жакшылыгы менен иншаалла тахаджуд түнкү намаз окулду деген сабапко эргешип жетишесиз. Кийинки суроо атабыздын өтүп кеткенин арадан 12 жыл өттү дейт. Жакында зыяратка барган элек жаткан жеринин топурагы ылдый түшүп кетиптир, топурак менен толтуруп жаап койсок болобу? Болот. Болгону ошол жердеги көр казган адамдарга тапшырган жакшыраак болот. Анткени алар кайсы жерди басыш керек, баспаш керек билет. Эмне үчүн эми ал жер ачылып калып ит кузгун, карга кузгун, куштар келип, иттер, башка жаныбарлар келип тиги өлүктүн өлүккө баягындай бээдеп болгон, урмасыз болгон иштерди кылып койбосун да эми.
karga kuzgun çokulap ketpesin, başka olbasın, baran adamlar şu yerge hangi ketişip ketpesin, korkup kalbasın degen siyahtı albette al bulut. Birok jön ele oşo toprak çaap koyuş kerek, anaybay kozdup, üstünde nemara salgan siyahtı olup koybaş kerek. Экинчи сурооңуз аял кишиге тизеден ылдый көйнөк менен шим кийсе уруксатпы дейт. Эми ушинтип жеңилдетип, жеңилдетип барып, мына азыр араб өлкөлөрүндө ушинтип шим кийүүгө жол табышып, шимди кийсин, үстүнөн кийсин деп отуруп, азыр жөнөкөй бир бүт денеси, бүт жери көрүнө тургандай жукадагы шимдарды кийип калышты. Ошон үчүн жок. Эң жакшысы такыбачылыкты кармап туруп эле, атайын ошол Кудай үчүн ниет кылып, бел байлап, тобокел кылып жолукка киргенден кийин өттө катуу зарылчылык болбогондон кийин эмне кылыш керек? Кадимкидей эле ичинен шим кийген жагдайда деле сыртынан толук деги кызыл ашыгына чейин бутунун баягындай сыпатыны көргөзбөй тургандай узун кийген жакшы. Эмнеге мен зарылчылык деп айттым? Айыл жергесинде кээде иштеш керек болуп калат, жашап аргандай да. Башка болуп калат. Аял киши мисалы аялдар үчүн мисалы ден соолукту чыңай турган жерлер болот, бөтөн эркектер кирбей турган ал жерден да бир жөн эле мисалы. Болбосо зарылчылык болбогондон кийин такыбачылык үчүн жок, узун эле этегин ылдый кылып узун кийгени жакшы. Анткени мына сиздер үчүн аял заты үчүн апаларыбыз, аял заты биздин апабыз, аял заты биздин ак никелүү келинчегибиз сүйүктүү, аял заты биздин сүйүктүү кыздарыбыз. Демек аял заты үчүн үлгү бул Уммахатул Муминин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жубайлары болмокчу. Ошол жубайлары Айшенебиз, көптөгөн энелерибиз жолукту салынганда хиджабты кийгенде ушундай узун кылып жакшынакай кийишет эле. Албетте жерге чийилип башка маселе, таза болуп бирок кызыл ашыкты жаба тургандай болуш керек. Кийинки суроо. Баарына белгилүү болгон ден соолук абдан керек витамин D3 холекалсифорол дейт. Айтор D3 витамини бар экен. Анын курамында ланолин бар. Ланолин бул воск дейт. Койдун жүнүнөн чыгарылган, ал атайын иштетүү жолун өтүп, акырында ушул дарыга жасалып алынат экен суроо дейт. Ошондо мусулмандарга бул витаминди ичкенге болбой калабы, Аллах сизден ыраазы болсун. Эми жалпы эреже бар: дама юрибук эле мала юрибук. Шек күмөндүү нерсени башка альтернатива болсо адал. Анда ошол нерсени дарын ичкен жакшы. Анан ал дары көп эффект, таасир бербей, ушуну аябай бир врачтар мактап, мусулман врачтар этибар кылына турган. Мусулман чындап өзүнүн адисин жакшы билген, өздөштүргөн мусулман дарыгер сунуштап атса, анда колдонсо болот. Эмнеге дегенде койдун жүнү баягындай ашатылыш керек, начисат болбош үчүн. Анан экинчиси бул истихала. Сиз бул суроодо эскергенде медициналык жол менен ал жүн катары калбастан башка бир затка өтүп кетип атат. Ошондой истихала башка бир затка өтүп кетиш менен анда аны колдонсо болот, бирок этияттык үчүн, такыбачылык үчүн башка альтернатива табылбаса. Эми шарияттык бар ал истихала тутухиру алашия дейт. Бир заттын экинчи бир затка толук түрдө күллиян өтүп кетүүсү бул тазартат деп айтат. Мисалы малдын кыгы ал нажасат болуп эсептелет, бирок билесиздер айыл жергесинде башка жергесинде табий нерсе болот дагы, жылыткыч себеп болот дагы, кирип отко салып эметилгенден кийин ысытып пайдаланганда эң гүлгө айланып калса ал гүл нажасат болуп эсептелбейт, анткени мунун заты башка бир затка өтүп кетти деп айтылат. Башка адал альтернатива, мындай адал дегенде кандай, толук түрдө эч кандай шек күмөнү жок витаминдер болсо ошону колдонгонуңуз жакшы. Болбосо муну айттык биз жана, өзгөрүп кетип атат койдун жүнү, башкасы. Ошол себептен анда болот, бул истихала деп айтылат. Кийинки суроо: аял хайыз дейт, этеккер, нифас, төрөткан көргөндө сүрөө жаттаса, зикир, салават айтса болобу? Жок. Ханафи мазхабта аял затына үзүрлүү кан келгенде. Эми үзүрлүү деген ал бөлөк, мындайча айтканда ибадаттардан тоза турган кан келсе, аял заты үч кан көрөт да, үзүр себептен келип калат, истихада дейт, эми ал тыйбайт деле. Жанагындай үзүр учурларын айтып атам мен. Этеккер, хайз, нифас, төрөткан келип калса, ал учурларда Куран окуганга болбойт ханафи мазхабта. Эмнеге дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан ушундай бир хадис бар. Бул хадисти Китабул Ихтияр Абдуллах ибни Махмуд аль-Маудуди аль-Маусили хижраттын 680 жылга айтыш болгон айтат: кана ла ямнауху шайун мин аль-Куран илля аль-жанабата. Бул хадисти Айшине өзү бизге жеткирип атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ар учурда мындай бош болгон учурда оозу Курандан бошобойт эле, дайыма Куранды кайталап окуйт эле, Куранды окуудан эч бир нерсе тыйбайт эле, бир гана жунуп болуп, усулу жок болуп калганда гана окубайт эле дейт.
Бул ошол аяз атыдагы усулу жок болуп калган дохон болбойт. La yemassuhu illa al-mutahharun. Vakıa süresinde dağı. Hem tafsir eylerinde kebir az alımlar bunu peştilerge kaytırat. Bırak rojih doğrası. Bu bizge hukum taklifi hüküm katara tüşkündün kiyin adamlarga tiyeşeli olup. Bunu İbni Hazım'dan, Amr İbni Hazım'dan da hadis kilit. La temassal mushafa illa ve anta tahirun degen. Bunda hiç aytkanda Kur'an'dı karmaganda tazagan havalda karmaş gerek. Kur'an'dı karma üçün adamdan daratı şart bolu atsa oku üçün dağı şonda inerse degen söz. Oku üçün dağı. Oku üçün dağı adam ayal zatı hayız bol boş gerek. Ayal zatında etekir törötkanı bol boş gerek. Birok bir adamdın gusulu bar daratı çok bol kaldı. Al daratı çok uçurda Kur'an'dı karmaya albağını menin cat okuyu verse olup da. Birok Kur'an'dı okuş üçün sözsüz gusulu bar boş gerek. Biz de Hanafi mezhepte. Maliki mezhepte başka söz bar birok biz takvacılık kılgan cakşı. Ne gedigen de oşul uçurda cattıgan Kur'an deli göpsine verbeyt. Belki közden ötkörü untup al baş üçün kaytalasa öte zarılçılık bol kalsa mal başka mesele birok. Untup kalam dese közden ötkörüp dursun birok atayın ünün çağrı okuganı cakşı mes. Al emi muallima bolup, ejeke bolup, medresede sabak berip kalsa İmam Tahavi, İmam Karhi, jana başka Abu Bakr'ın jassos alımdarıbızdan talaş tartış bar. Katu zarılçılık bolup başka ejeke tabılbay kalsa ayal zat üçün anda muunga bölüp ejele okusa bir jön. Ürp adatta Kur'an dep aytılbay turgandai deyt. Misalı Elhamdu lillahi rabbil alamin de bölüp bölüp okusan da bir jön. Oşondo da katu zarılçılık bolup kalsa deyt. A bolbosa çok Kur'an'da okuvay turganı jakşı, zikr salavat aytsa bolot. Zikr degende Kur'an'dan ayatlarında ayatları olup kalsa Kur'an'dan ayat emes zikr katarı okusa bolot misalı. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar misalı. Dua katarında. Anan salavat aytsa albette bolot. Salavat aytkan jakşı. Kiyinki soru, assalamu aleykum deyt. Ayal kişi bir jaş balanı emizip jatıp, ikincisi boyunda bolup emizüüdön balasını çıkarsa, akirette balanın akısın toluk berbegendigi üçün жооп беребi дейт. Муну медициналык тармакка такаш керек. Сайт Багдаш Утазыбыз айтат, негизи ошол ушундай сөз бар го, бала боюнда бүтүп калганда эмизген балага сүт уу сыяктуу болуп калат, болбойт деп устаз айтат, Сайт Багдаш Утазы жок. Мен бул жааттагы дарыгерлерим кеңештим. Эгер бир текшерилип коюш керек ошол жааттагы педиатр башка врачтарга, дарыгерлерге мусулман алар зыян эмес десе эмизгени жакшы дейт. Айтор, зарылчылык болуп эмизиш кыйынга болуп чыгарып калса, сиздин сурооңузда күнөөкөр болбойсуз. Анткени бул зарылчылык болуп атпай, боюндагы балага сүтүн дагы өзгөрүп чыктымалы бар, башка болушу бар. Сиз аны атайылап чыгарып аткан жоксуз. Бул зарылчылык маселе болуп атат. Кийинки суроо Assalamu aleykum deyip masturat cemaatka çıkkanda mulakat uçurda ayal kişide parda boluş gerek bi. Bu oşol davattagı termin. Masturat ayalı menen davatka çıkkan uçurda misal 3 gün, 5 gün, 15 gün çıkkanda mulakat Arap dilinde ba joluguşu. Keçkisin balançan mayalı dep güyösü de öke joluguup süyleşip kanday amaldar jakşı bolup atabı dep bir sıra kavar alıp joluguat oşol uçurda parda boluş gerek bi. Bunu oşol davat çatında sıra içinde amıldadan, maksat amıldadan, makbul amıldadan sorağan jakşılap. Анан ошол дааватка көп мастуратка чыгып жүргөн адамдан мурда кийин суратканда айтышты башында парда болот эле. Эми азыр парданы деле алып көрүшкөнгө мындай да. Өз аялы дааватка чыккан учурда дагы үйдө жүргөн учурда ал өз аялы аны пардачан караш керек деген бул милдеттүү, эч ким милдеттүү кыла албайт. Анткени ал өз аялы пардасын ачып көрсө болот. Бул болгон адеп маселеси болушу мүмкүн. Мурда ошол жабык турган жакшы эле дейт, көңүл бузулбасын, башка болбосун, а бирок азыр кадимкидей эле ачып жүрүшөт дейт. Айтор арам эмес. Ana şu damlılardan taktap adevin surap koyuş gerek bulut. Sıra için ustazdan misala. Kiyin kısır assalamu aleyküm ustaz deyit. Ayal kişinin boyunda bar kez de ayal kişiye talak tüşövü deyit. Bul günü önerse birinciden çe. Birinciden boyunda var ayalına. Boyunda var uçurunda, hayız uçurunda, etek kere gelin uçurda talak beri. Bul günü. Günü körü bulu septilet. Sebepsiz talak beri olsa. Ne gedegende? Yani boyunda olu atsa kıyın da. Etek kere gelip kıyın alı atsa bir ok. 4 mazhabta teңеli ошон ичинде Ханафи мазхабта түшүп калат боюнда бар учурда талак берсе. Далилдери көп ошонун бири мисалы бизде Мухтасарут Тахавиде имам Абу Бакрын жасыз ушул хадисти алып келип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бир күнү караса ошол Абдулла ибн Умар. Азрет Умар радиллаху анху уулу ибн Умар Аллахым ыраазы болсун ата баладан аялына талак берип койгон болот. Анан атасына кайрылат бар балаңа барып айткын мурху.
فَلْيُرَاجِعْهَا Ayalına kaytarsın. Talak, raci'i talak berip koygon, kaytarsın kayra nikesine. ثُمَّ لِيُطَلِّقْهَا ثُمَّ لِيُطَلِّقْهَا طَاهِرًا اَوْ حَامِلًا Giyin, aşol etek giri, hayzı toktoğun deyin, kalasa taza gezinde talak bersin, kalasa boyunda olup kalganda talak bersin deyin. Hem şaşpasın o kaytsın da otat da, talak beriş gereği eken degen man demez. Aytur hayz gezinde talak berbesin, nike olup, mamile olup kalgan bolsa, bul bid'i, günökür olup kalat. Bul hadisten şul çıkıp atat da anan, giyin taza alında, je boyunda orgunçu da talak bersin deyin. Bul degeni talak tüşöt degen söz. Birok jakşı mes negizi. Кийин кысуру натуропат дарыгерге барып кан текшертип турчумун ар 3 айда дейт. Бир жолу дарыгер ден соолугуңду жакшы карабасаң мурдагы кейпиңе түшүп каласың деди. Жолдошума дарыгер ушинтип айтты десем бүттү, ал дарыгер эжеге барба. Барсаң талак түшөт деди. Ал анализди Бишкекте башка эч ким жасабайт. Бир жыл болуп калды. Анализ тапшыра элекмин, ден соолугум бир аз начарлады. Ошол эжеге барып анализ тапшырсам талак түшөбү, дарыгердин аты дейт эми. Анонимдүү болуш үчүн дарыгердин атын окубайын. Шариатта келет бизде талак китебинде ошол айтылган сөзгө карала такташ керек. Болду барба, барсаң талак түшөт дегенде ар бир барганында же кандай мисалы бизде арабча текстте Аль-Мухтар лил-Фатвада айтат. İn xorajti fa inti taliqun. Ошонтип барсаң анализ тапшырып сага талак түшөт дейт. Анан бирок бул бир ирет эле дейт. Бир иретинде уруксат сураш керек, калганында жок. Бир ирет баруусунда уруксат сураш керек болот. Уруксат сурабай барса талак түшүп калат, а калганында кийин барса талак түшпөйт дейт. Бирок би сөзүн иштетип ла тахружу илля би изни. Ар бир чыкканымда менин уруксатым шарт десе, ар бир барганда уруксат сураш керек, болбосо талак түшүп калат дейт ошого. Күйөөңүз менен сурайсыз бул маселени. Мен башка өзүңүз айткандай башка анализ тапшырган жер жок болуп атат. Кыйналып атам. Мен барсам болобу, болбойбу деп ачык сураш керек. Дагы эле жок. Мен башында айтпадым беле, барсаң талак түшөт десе, анда жанагындай ар бир чыкканыңда мен уруксатым керек. Уруксатымсыз чыгып кетсең талак түшүп калат деп, анда талак түшүп калыш ыктымалы бар. Анан жок, абалды жакшынакай түшүндүрсөңүз, анда туура түшүнүп эми бара бер десе, анда бир жөн анын учурда талак түшпөйт. Айтор муну күйөөңүз менен ачыктап тактап сабаш керек болот. Анан издеп көрүш керек, ал эжеден башка деле мисалы ушундай текшере турган жерлер бардыр, карап көрүшүңүз керек. Анан ден соолук керек. Эркек адамдагы жакшынакай кызганбастан жакшынакай карап түшүнгөн жакшы. Эне аял киши ден соолуктуу болсо албетте ошол кийинки балдардагы дени карды соо жакшынакай болуп төрөлөт деген сөз себеп эми бир. Кийинки суроо азыр жашап жаткан экинчи турмушум бир балабыз бар. Күйөөм биринчи аялына 3 талак бергем, ажырашкам деп айткан. Азыр күйөөм Россияда дейт. Ошол биринчи аялы менен жарашып алыптыр. Бул жагы кандай болот? Өзүн акташ үчүн элге тийип чыгыптыр, азыр нике кыйып жашап жатышат экен, шарият боюнча туурабы дейт. Балким эми 3 талак түшпөгөндүр, балким сизге ошол убактылуу кичине бир чырчатак ырбап кетпесин деп ошол 3 талак бердин деп коюшу мүмкүн. Эми абалды тактап күйөөңүз менен чогуу такташыбыз керек. Бирок эгер 3 талак түшүп анан кайтарыш үчүн башка эркекке тийип анан кайра кайтып келсе өкүм эмне болот? Бизде Al-Ihtiyar li Ta'lil al-Muhtar деген китепте ушинтип айтат. Fa in tazawwajaha bi sharti at-tahlil kuriha wa halat lil awwal deyt. Бул имам Абу Ханифа рахимахуллах, имам ал-Азам, улуу имамыбыз имам Абу Ханифанын фатвасы ушундай. Эки шакирттинке бөлөгүрөөк болот. Ушинтип Кудай сактасын, сиз сураган сүрөттөгүдөй чындап 3 талак түшүп калса, башка жол жок өткөн чакта идофа болуп сага талак берим деп талак түшүп башка жол жок боло турган болсо, башка бир күйөөгө эшматка тийип чыкса мисалы, анан эшматка үйлөнүп атканда нассон, лавзын. Мен ушундай күйөөм 3 талак берип койду, сен мага 1-2 күн үйлөнүп, мамиле болуп, анан талак бер деп ушинтип айтып үйлөнсө, бул ханафи мазхабта макруу болот. Караха тахримия дейт, арам иш болот деген сөз да. Арамга жакын макруу иш болот. Ушинтип адамдар никен ойноп калат да анда. Талакты ойнойт, бирөөнүн бул оңой иш эмес деп элестетиңиз. Бул макруу тахриман болот дейт, оор макруу болот. Бирок оор макруу күнөөкөр болгонуна карабай, бул биринчи күйөөсүнө адал болуп келет дейт. Ал эми имам Абу Юсуф, имам Мухаммад тартык бөлөкчө. Ал кишилердин фатвасы бөлөкчө. Бирок аалымдарыбыз айтат, Фатхул Кадир дейт, Камал ибн Хумам рахимахуллах айтат, оозек айтпастан булар ниетинде билип, анан биринчи күйөөсүндө ортодо бала бар, 3-4 баласы бар, башка жол жок шарет эмне кылат?
жашасып жүрө берсе арам болот. Ошого булар айтпастан жардам берейин кой деп никеге алып, ичтеринде эле билип, идмар кылып ичинде катып. Анан жардам берсе анда ал соокко эгедер болот деп айтат. Бахр Ройкта Ибн Нужейм, Зейн Ибн Нужейм рахимахуллах айтат, макруу болот дегенди минтип түшүнсөк дагы болот дейт. Мен кел биринчи күйөөң адалдап үйлөнүп, мамиле кылып жашап талаңды берейин, бирок ушул үйлөнүп сага ушул ишти кылган үчүн мага ажыр акы бересиң десе ошондо макруу болот деген алымдар бар. Бирок канткен күндө дагы матында жалпылай келип атат, жөндөн жөн сөз менен айтып туруп, кел үйлөнүп эметем деген макруу болот. Андайга эметпеш керек. Бул үйлөнүш керек кадимкидей, андай шарт кылбай. Анан турмуш болбой калса талак берип, күйөөсүнөн талак алып, иддасы мөөнөтү бүтүп, хайз көрө турган болсо 3 хайзды күтүш керек болот, болбосо ай менен эсептелет. Анан ошентип күйөөсүнө айтып келиш керек болот. Кудай эми мындай оор сыноолордон сактасын. Эми канткен күндө да зина кылып аткан жок, бирок күйөөңүз адилеттүү болсун, адилеттүү болсун, антип сизди заргакшатып койбосун. Кийинки суроо: менин иним спорт школго тапшырган атат, кайсы дубаны окуса болот дейт. Эмне үчүн дубаны окуса болот деп атасыз? Баягындай майып болуп кыйналып калбаш үчүн дейсизби, же кандай? Айтор, спорт школго тапшырганда мейли өзүн бир машыктырыш үчүн, ден соолугун чың толук кандуу сактап жүрүш үчүн болсун, бирок ошол күчү менен кийин бирөөгө бир зөөкүрлүк кылып, кийин бир бирөөнүн мал мүлкүн тартып алып жаман жолго түшүш үчүн эмес, же болбосо өзүнүн ден соолугун жабыркатып кое тургандай эмес, эми ошону бир өзүн коргоп, үй бүлөсүн коргоп, өлкөсүнө бир салым кошо тургандай болсо бир жөн. Эми дубалар көп, ошол эң жакшы. Негизи эле спорт школго эмес, жалпы эле адам кырсыктан башкадан сакталып жүрүү үчүн эртең менен фатиханы окуш керек, аятыл курсини, фалак насты окуп жүрүш керек. Муну муавизатайын дейт, ар кандай жамандыктардан сактайт Кудайдын ызын уруксаты менен. Анан бисмиллахи ллади ла ядурру маа исмихи шейун фил арди ва ла фис самаа ва хуас самиул алим, ушуну айтса кадимкидей жер асмандагы бале кырсыктардан Кудайым өзү сактайт ушул дубанын сүннөтүн Кудайдын мээримин урматы менен. Анан үйдөн чыгып атканда бисмиллах таваккалту алаллах ла хаула ва ла куват илля биллах, анан хасбуналлах ва ниамал вакилди 315 жолунан айтып жүрүү керек. Анан жалпы эми сурооңуз окуу жайга тапшырып атам, ийгиликтүү болсун десеңиз, анда окуу жайдын эшигине кире бериште башка да ушул дубаларды окушат аяттагы. Аллахумма адхилни депчи, баягындай мени туура жайга киргизгин, ошол кирген жерлерди берекелүү кылгын, жакшылыктарды насип кылгын деп. Вачалли милладунка султанан насыйро, ар качан ошо мага жакшылыктардын эшигин гана ачып тургун, өзүң жардамчы болгун деп, жалпы эле окуумду ийгиликтүү кылгын деп, эгер сурооңуз ушул багытта болсо. Кийинки суроо: Россияда дейт, Орусияда машине менен тамак аш ташып иштейбиз, кээде чочконун эти кошулган тамактарда болот, тапкан акчабыз арам болбойбу, рахмат. Бир бирдиктүү бир тараптан арам болот деш өтө кыйын, анткени ал жер мусулман эмес жер, дарул харб, дарул куфур, күфүрлүк болгон жер да көбүнесе. Эми өкүм ошо менен жүрөт, ошол себептен алар үчүн ал адал, чочконун эти алар үчүн бизге койдун этиндей эле маселе деген сөз. Болгону мусулман адам катары башка жумуш болсо абзелирээк, жакшыраак болот. Көрүп көрүп көз сиңип, көз көрүп ошол нерседен адалдай сезилип калбасын. Башка жумуштун шарты келбей, азыр экономика кырдаал мындай болуп атса, ошол жумуш гана шарты келип турса иштейсиз, бирок ошол мусулман адамга алып барганда эскертип коюш керек. Бул ошол чочконуку деп уга турган болсо, бизге арам болуп эсептелет, башка адал тамактар көп деп анан орустарга, мусулман эместерге, кайырдендерге алып барып берип атса ага зыяны тийбейт. Ал жакта негизи эле көп жерде халал эмес ташыганга болобу дейт. Эми мусулман эместерге башка айттык, башка жумуш табылбай, адал жумуш өтө экономика кыйын болуп, башка жумуш такыр шарты жок болуп бош калып калып атсаңыз, жан багыш керек болуп атса, экинчиден мусулман эместерге алып барып берип атсаңыз, анда алымдар айтат айла жоктун иши болот, бир тараптан арам деп айтылынбайт деп айтышат. Кудай таалам ошол берекесин, жакшылыктарын берген болсун. Биз Кудай тааладан ошол дайыма эки дүйнөнүн жакшылыктарын сурап кетмекчибиз, эки дүйнөнүн берекесин сурап кетмекчибиз. Канткен учурда дагы мына бизге келген суроолор көбүнесе ушул үй бүлө маселесинде, ажырашуу маселесинде көп келип атат. Анан ошол ыйман маселесинде ажырашуу маселесин алдын алыш үчүн колдон келишинче жашоодо бири бирибизди сыйласак, эми кемчиликсиз ким болбойт. Анан ар бир күйөөнүн, аялдын өзүнүн тагдыр насип кылып баш кошкон жубайлардын, түгөйлөрдүн мүнөздөрү болот. Ошол мүнөздөрдү өздөштүрүп, ошол жакпай турган ишти кылбастан, кызганууга жол бербестен, мындайча айтканда шариятыбызды колдон келишинче карманып, арамдан тыйылып, анан жашоодо сабырдуу болсок, Кудай таалам ушуну ажырашууну
ажырашуу себептен балдарын жетим калуусу, өкүнүп калуу бул нерсени алдын алсак болот да. Аллах Таала эч качан пенденин күчү жетпей турган оор жүктү жүктөгөн эмес. Пенде сабырсыздыктын айынан башына көп үйдөй балени тилеп алат. Кыйын күндөрдө кичине сабыр кылалы, өзгөчө ортодо бала болгондон кийин бул сабыр жамандык алып барбайт. Сабырдуу жетер мураска, сабырсыз калар уятка дейт. Сабырдын түбү сары алтын. Анан сабыр дайыма бул өрбөйт. Кыйынчылык сабыр менен жаманчылык келбейт дегеним да. Бираз кыйынчылык учурда сабыр кылып койсо жашоо уланып кете берет. Анан албетте жашоонун жакшы күндөрү бар. Ал күндөрдү шүгүр менен өткөрүшүбүз керек. Анан үй бүлө куруу бул чоң жоопкерчилик экенин сезишибиз керек. Экинчиден ыйманды күчөтө турган нерсе ошол адеп ахлакты жайына коюп уккан нерсеге амал кылсак эле Кудай Таалам берет. Күн сайын илимибизди арттырууга тырышыбыз керек. Бүгүн ошону менен биз эфирибизди жыйынтыктайбыз. Алла насип кылса азыркы учурда биздин сабагыбыздын тартиби ар бир ишемби Кыргызстандын сааты менен ошол асырдан кийинки саат 6. Саат 6:00 болуп атат. Кыргызстан сааты менен азырынча ушундай. Кудайым буйурса, ошол эфирге буйурса, суроолоруңузду жөнөтүп, жообуңузду алып, ошол бул жерде козголгон баяндарды угуп, туурасын кабыл алып, иш жүзөгө ашырууга амал кылсак, баарыбызга Кудай Таалам берекесин бермек. Жооу мийин. Жараткан Алла Таала бизди эч качан коркулбагын, бирөөгө зар кылбагын, раматылык чубак устазыбыз ушинтип дуа кылат эле. Эч кимге кор кылбагын, эч кимге зар кылбагын деп, устаздарыбыздын, ошо чубак устаздын жаткан жери жайлы, жайылуу иманы саламат болсун. Устазыбыздын пайдалуу илими дагы да жете берсин иншаалла. Кудай Таала ынтымак берсин, ырашкерлик берсин. Бүгүнкү сабакта өтүлгөндөй качан Аллах Таалага татыктуу кулчулук ибадат кылабыз, адамдар менен болгон мамилебиз ордуна коюлуп, адеп ахлак жакшы болуп, адамдар менен сый мамиледе болгондо, бирөөгө зулумдук кылбаганда, ошол элдин, жердин, ыймандын ар бири моюнунда турган жүктүн жоопкерчилигин сезип, жакшы жашап өтүүнү Кудайым бизге насип кыл. Кандай улуу пайгамбардын саллаллаху алейхи ва саллям үммөтү экенибизди биздин эсибизден чыгара көрбө. Ошондой улуу жараткан Алла Таалам өзүңө жалгыз ибадатка татыктуу зат өзүңсүң. Эң сүйүктүү пайгамбарың, элчиң пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга татыктуу пайгамбарыбызга үммөт өзүңө татыктуу пенде болууну насип кыл. Ушундай улуу пайгамбардын үммөтү экенибизге сыймыктанып, ошого жараша даражада илим билим менен жашап өтүүнү насип кыл. Баарыбыздын муктаждыктарыбызды өтө, ооруп аткандарга шыпа бер, карыздар адам карыздарынан кутулсун, өлкөсүнө, жерине, тууган туушкандарына жете албай жүргөндөр аман эсен көрүп, мокумуганып, сагынычы таркай тургандай жакшылык насип кыл. Рахматке рахмар рахмин.